Алматинка көчөгө жакын жерден, жердин аянты 4,3 соток болгон ушул үй сатылат. Жакшы жер, үч фазалуу электр энергиясы, природный газ, баары бар экен. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу үй Аламединде жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн Алматинка көчөсү жана Дальний переулоктун кесилишинен эле чыгышка жүрсөңүздөр, катардагы үчүнчү участокто сатылуучу объект жайгашкан. Бул сатылуучу үйдүн көчө тарабы, дарек Аламедин, Дальний переулок, экинчи даректе жайгашкан, туугандар. Участогунун аянты кызыл китеп боюнча 4 соток, техпаспорт боюнча фактический, туугандар, 4,3 соток экен. Батыш чек кошунанын заборунан бул жакта кошумча курулуш, көчө тараптан дарбаза, забор жана чыгыш чек бул кошунага чейин болуп калат, туугандар. Жол мына кенен эле, электр энергиясы бар жана үч фазалуу, суусу, природный газ, баары бар экен. Алматинка көчө жакын чыгасыздар. Бул жагынан Аламедин базар жака деле бат эле барсаңыздар болот, бул жагынан ылдыйраак жүрүп, чек шатта Дордой тарапка деле бат эле барсаңыздар болот, туугандар. Мынакей, чыксаңыздар эле толтура автобус, маршруткалар Алматинкадан жүрөт, туугандар. Андан ары мектеп, бала бакчалар дагы, туугандар, тирек четте бар экен. Киребиз. Дарбазадан киргенде бул жерде машина койгонго жай кыла аласыздарбы? Дарбазадан түз киргенде оң тарапта болсо, очоккана үчүн салынган ушундай жайы. Негизинен ички тарабы азыр очогу бүтө элек, помещениясы ушундай бүткөн. И төрүнө өтсөк, бул жакта чоң эки этаж үй, жалпы аянты 130 квадрат метр. Андан ары бул жагында болсо кухнясы, санузелдери. Буларды азыр видеонун жүрүшүндө үйдүн ички тарабына кирип, бир чекеден көргөзөм, туугандар. Үйүбүздүн кире бериши прихожкасы, туугандар. Оң тарапка карай кирсек, кухня, санузелдер, тамактануучу бөлмөсү. Отопление газовый отопление жана көмүр, үч фаза электр энергиясы менен үйдү жылыта аласыздар. Бери жака карай кирсек, ушундай коридор. Бул коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кете аласыз, туугандар. Мынакей, анан экинчи этажга чыгып кеткен тепкичтин орду бул жерден болуу планы бар экен. Мынакей, чыгыш тараптан терезелер, полдор ушундай жыгачтан болгон пол. Бул жана ушундай чоң бөлмө, түштүк тараптан пластик терезелер орнотулуп, отоплениянын батареялары ар бир бөлмөдө бар экен, туугандар. Анан бул жагында мына кухня, ички тараптан суу чыгарылган, газ киргизилген, тамактануучу жайы, чыгыш тараптан терезеси жана бул жакта болсо общий санузел, душ, раковина, унитаз, кухнясындай кафель. Андан ары дагы эмне маалымат сиздерге? Үйдүн арт жагында дагы бош жерлер бар, аларды да көргөзөйүн. Бул үйдүн чыгыш тарабы, бул үйүбүздүн түштүк тарабынан көрүнүшү. Негизинен үй, туугандар, мынакей, эки этаж. Анан могу эки этаждын могу түштүк тарабы бир аз мындай кыйгачынан келген, туугандар. Так, арт тарабында банясы жана ушунча бош жери. Бул жагына деле бир курулуш кылсаңыздар деле болчудай көрүнөт. Негизинен Аламедин базарына жакын жерлерде негизинен швейный цехтер, туугандар, мондай квартиралар деле көп. Помещение салып, цех кыла аласыздарбы? Так, дагы эмне маалыматы? Эң эле түштүк чек ара мына сырткы ажатканын ары жагы могу шиферден болгон заборго чейин болуп калат, туугандар. 4,3 соток болгон жер участок, баасы 80 000 доллар сурап атыптыр. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар, дагы соодалашуу, сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0556 16 18 88, 0556 16 18 88. Лайктан басыңыздар, ушундай объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.